Негизинен биз өткөн жумада айтканбыз, ушул өкмөт тарабынан азыр 3589 мыйзамсыз куруп алган жер участокторун мыйзамдаштыруу боюнча мыйзам долбоору кирип атат да, бирок мыйзамдуу берилген жер участоктору мыйзам долбооруна кирбей калып атат. Анан экинчиден, бул жердин мен өзүм таң калып атам да, Бишкек шаарынын аппарат башчысы мага кат жазып атат да. А карап көрсөк, Бишкек шаарынын мэриясынын таптакыр бул жер участокторуна тиешеси жок экен да, жер Сокулуктуку. А Бишкектин мэриясы комиссия түзүп алып туруп, бизге жооп жасап атат да, Балбак Төлөбаев дегенчи. Анан экинчиден, мына азыр жаңы мен маалымат алдым, ошол Бишкек ТЭЦтин ичинен Сокулук районунун мамлекеттик каттоо кызматы 8,1 жер гектарын, гектар жерди, 8 гектар жерди менчикке берип жибериптир 98-жылы. Ал жерде гравий иштетип, иштетип атыптыр. Мен өзүм барып да көрүп келдим Сокулуктун замаки менен. Өкмөттөн бир да киши барбаса керек, мэриядан да бир киши барбаптыр. Ичинде кадимкидей эле кылып туруп, цех куруп алып туруп, бетон менен тосуп алып туруп, ТЭЦтин ичинде 8 гектар жерди менчикке алып алып туруп иштетип атат. Кубатбек Айылчевич, биз өткөндө сиз болбой калдыңыз. Эми биздин комитеттин жыйынындагы ШОСтун саммити өтө маанилүү болчу, ал жүйөлүү болчу. Бирок биз ушул талкуу убагында айттык да, бул эмне үчүн ушул мына азыр мага жазган катында айтып атат да, Бишкек шаарынын Балбак Төлөбаев мага жазып атат да, мынтип жазыптыр: «Бишкек шаарынын мэриясынын Ленин райондук администрациясынын 2005-жылдын 12 сентябрында номер 206 токтомдун түп нускасы Ленин райондук администрациясынын документалдык, укук жана кадрдык камсыздоо бөлүмү белгисиз себептер менен жоголуп кеткен», — дейт да. Эми жоголуп кетсе, Байло деген, Николай Байло деген киши жоголуп кеткен жок да, Аскар Салымбеков деген ошол кездеги мэр жоголуп кеткен жок да. Токтомдун өзү, мына ээлери отурат бул жерде, булар кишилер жоголуп кеткен жок да. Анан ушинтип эле булар жоголуп кеткен деп эле айта берсек болобу? Анан кийин сиздер соттун чечимине такап атпайсыздарбы? Эми соттун чечимин мына Улуттук коопсуздук кызматынын орун басары мага жазып атат. Бул жер Бишкек шаарынын мэриясына баланста өткөн эмес, Сокулук район мэриясынын балансында калган деп. А эмне үчүн чечимди баары мэрия менен Ленин район чыгарган? Сокулук менчикке берип атат казактарга, ишкерлерге, мэрия болсо элге берип атат, а өкмөт болсо бизге жооп берип атат, ТЭЦке бергиле деп. Эми соттун чечими мындай болуп атат да: соттун чечими түшкө чейин эки жердеги эки төрт, түштөн кийин эки жердеги эки беш. Эми кайсысына ишенебиз? Анда Пифагорду сотко бериш керек да, эмне үчүн таблицаны ушундай ойлоп чыгаргансың деп. 2011-жылы элге чыгарып атат, бул жер мыйзамдуу берилген деп. Бишкек шаарынын мэриясынын токтомдорунун баардыгы мыйзамдуу деп атат. 2017-жылы жок, бул мыйзамсыз деп Жогорку сот чечим чыгарып атат. Бирок бир дагы соттун чечиминде ушул жер участокторун алган адамдардын үйлөрү мыйзамсыз салынган деген жер жок, мыйзамсыз салынган деген жер жок, булардын документи жараксыз деген да жер жок. Болгону токтомду жараксыз деп атат. А булар 15 жылдан бери ушул жерде жашап атат да, үйү бар, бирок үйүнүн документи жок болуп атпайбы. Биз азыр силер өкмөттүн киргизген мыйзамында мыйзамсыз басып алынган жер участокторун мыйзамдаштыруу боюнча долбоорду киргизип атасыңар, а мыйзамдуу алган кишилер мыйзамдан сыртка чыгып калып атат. Соттун чечимдери менен ар түрдүү тармактарда чечилип келген. Райондук, межрайондук сот мэриянын талабына чечсе же ошолордун баягы мына пользусуна, экинчи сот кайра ТЭЦтин пользусуна чечип, жогорку сот кайра бузуп жөнөтүп, ошо менен мына 16-жылга чейин ушинтип келген. Бул жерде негизги тарыхка кайрыла турган болсок, аталган жер тилкеси Кыргыз Республикасынын өкмөтүнүн 1991-жылдын 15-октябрындагы 508- мамлекеттик керектөөлөргө жер тилкелерин бөлүп берүү жөнүндө токтомуна ылайык эл депутаттарынын Чүй областтык кеңешинин президиумунун 91-жылдын 12-сентябрындагы жана Сокулук райондук мамлекеттик администрациясынын чечимдери менен Кыргыз Энерго производственное объединение экен, ал убакта өндүрүш бирикмеси, ЖЭБ 2ге техникалык сууларын киргизүү курулушуна бөлүп берилген дейт. Жалпы 47,7 гектар жер тилкеси болгон. Участокту колдонуу үчүн номер 30951 мамлекеттик акты берилген 91-жылы. Сиздин айтканыңыз туура, жер тилкеси территориально бул Сокулук районуна карайт. Бишкек шаарынын эч кандай бул жака тиешеси жок территориалдык. Ошондуктан сот Бишкек мэриясынын бөлүп берген чечимдеринин баарын жокко чыгарган деп түшүнөбүз биз. Себеби Бишкек шаарынын өзүнүн территориясы эмес, Сокулук районунун территориясын элдерге бөлүп берүү чечимдерин чыгарган. Ал эми сиз айткан 8 гектар жер боюнча азыр ТЭЦ 2 же болбосо энергия системасы биздин соттошуп атат. Бул дагы убагында, сиз айткандай, бирөө 8 гектарын алып алган дагы, приватизация кылып алып туруп, ошол жерди ээлеп алган. Азыр сот иштери бул боюнча да жүрүп жатат. Бишкек мэриясынын берген маалыматы туура эмес, сиздин айтканыңызга мен толук кошуламын. Бишкек шаарынын мэриясынын 2005-жылдын 23-июнундагы номер 640-токтомуна ылайык, аянты 20 гектар 265 даана кошумча жер участогу менен Ак Ордо ТЭЦ 2 конушунун курулуш схемасы иштелип чыккан жана макулдашылган. Ошонун ичинде муктаж жарандарга жеке турак үйлөрдү курууга 261 участок берилген. 2015-жылдагы инвентаризациялоонун негизинде Ак Ордо ТЭЦ 2 конушунда үз билемдик менен тургузулган жеке турак үйлөрдүн жер участокторунун саны 491 түзөт. Бүгүнкү күнү бул схема боюнча 265 участок мыйзамдуу болуп атат, анан 491 участок мыйзамсыз болуп атат. Өкмөттүн өкүлдөрү, башымды бир топ айлантып койдуңар да ар нерсени бир айтыпчы. Мен токотер жерин айтайынчы. Бишкектин мэриясы, силердин таптакыр тиешеңер жок жерге. Жер силердики эмес, Сокулуктуку. Бишкектин мурдагы мэри Аскар Салымбеков менен Николай Байлан анда кылмыш жоопкерчилигине тартыш керек, эгер алар мыйзамсыз жер берген болсо. Туурабы? Туурабы? Туура да. А буларды кантип кылмыш жоопкерчилигине тартасың? Булар эмне, мыйзамсыз басып алыптырбы? Булар сатып алган да. Силер басып алган жерлерди мыйзамдаштырып, сатып алган жерлерди мыйзамдаштырбай атасыңар да. Анан кантип биз укуктук мамлекетте жашап атырбыз деп айтабыз? Соттун чечимин айтып атасыңдар да. Соттун чечими боюнча Ататүрк паркы, бул парковый зонада. Ал деген трансформация болбойт эч убакта. Паркты бузуп туруп салып албадыбы? А ошол жактан баштабайсыңарбы да, мэрия? Урматтуу вице мэрдин, баштаңызчы ошол жактан. Аякта кимдердин тамы бар? Алты мурунку вице премьер министрдин тамы бар, туурабы? Алты спикердин тамы бар. Мынакей, турат ошол жерде: Алтай Бөрүбаев, Медеткан Шеримкулов, Атургай Сооронбай Шарипович, Өмүрбек Бабанов. Аларга эмнеге уруксат? Же алардын конституциясы башкабы, же алар башка баш мыйзамдын алдында күн өткөрүшүп атабы? Соттун чечими деп атпайсыңарбы? Де юре жер электр станцияныкы. Электр станция форма собственности частная, туурабы? Менчиксиңер өкмөттүн, силер акционерсиң, өкмөт. Де факто жер элдики. Бул элдер 15 жыл мурун алган, өкмөттүн ыйгарым укуктуу адамдарынын токтомунун негизинде алган. Азыр силер соттун бир дагы чечиминде табып бергилечи мага бир пункт менен, ушул жерлердин баардыгы сүрдүрүлсүн деген чечим барбы? Мыйзамсыз алды деген чечимдер барбы? Жок да. Болгону сот токтомду жокко чыгарды. Токтомду жокко чыгаргандан кийин ошол токтомду токкон кишилердин жоопкерчилигин караш керек да. Аскар Салымбеков менен Николай Байланын. Алар компенсация төлөп берсин анда, буларга ушундай жер участогун бөлүп берсин, туурабы? Мыйзамдын жолу ушундай да, логиканын жолу ушундай да. Анан ТЭЦ 2 жөнүндө айтып атасыңар да. Силер картаны көргөздүңөр да. ТЭЦтин сыртындагы жерлерди силер бербей атасыңар да, ТЭЦтин ичиндеги 8 гектар жерди, Марат Аскерович, булар менчикке берип коюп атпайбы, акционердик бир коомго. Ала албайсыңар аны силер. 8 гектар жерди ары иштетип атат, цех куруп алган. А сиз айтып атасыз, урматтуу электр станцияларынын эмеси милдетин башкы аткаруучу, 300 метр деп. Иштеп аткан Бишкек ТЭЦтин жанында 300 метр сакталганбы? Жок да. 50 метрдеги тамдар турбайбы, иштеп аткан, көмүр жагылып аткан Бишкек ТЭЦтин жанында. Мына Чүй менен эле түп түз барчы, ТЭЦтин биягы көчө да. Артында кара жыгачтын баарын мыйзамдаштырып койбодукпу? А бул иштей элек нерсеге силер айтып атасыңар 300 метр арыраак жылыш керек деп. Кантип жылдырасыңар буну? Кантип жылдырасыңар, эй, туугандар, эй? Эмне үчүн булар 15 жылдан бери мыйзамдуу алган жерин мыйзамдаштыра албай келет да? Силер, өкмөт, 15 жылдан бери мыйзамсыз басып алган жерлерди мыйзамдаштырып берип атасыңар. Кептин баары ошол жакта чыгып атпайбы. ТЭЦтин сыртындагы жерди бербей, ТЭЦтин ичиндеги жерди берип койдуңар го, айланаңдар. Иштеп атпайбы? 8,1 гектар жерди менчикке бердиңер. Анан өкмөт айтып атат да, бул ТЭЦтин эки. Сиз азыр калп айттыңыз. Мырзабек, Кубанычбек Мырзабек жакшы суроо берген. Бул ТЭЦ экенин өзүнүн ТЭОсу боюнча бул газ менен иштейт, көмүр менен иштебейт. Анан кийин италиялык ишкерлер келген, инвесторлор келип, Кубатбек Айчевич билеби, билбейт бекен, билишиңиз керек, 2007, 2008-жылдар аралыгында алар 60 миллион доллар инвестиция жумшап, ушул жерде биз таштандыларды жагып, биз электр энергиясын да чыгарабыз, биз жылуулук да чыгарабыз деп эки жолу келип, азыркы вице мэр айтып атпайбы, биз иштеген жокпуз деп. Электр, сиз да айтып атпайсызбы, мындай инвестор издеген жок. Инвестор силерди издеген, силер аларды издеген эмессиңер. Алар келишкен, ошол кездеги жетекчилер шапка сурап, алар кетип калган. Бул жөнүндө массалык маалымат каражаттарынан тапсаңар болот, алар бар да. Эң сонун долбоор бар болчу. Анан экинчиден, булар азыр жашап жаткан жер коркунуч туудурбайт. Булар ТЭЦ 1 иштеп аткан кандай болсо, булар да ошончо аралыкта үй салып атат да. Булардын деле айтканга акысы бар да. Эмне үчүн ичинен 8 гектар жерди менчикке бердиңер дагы, бизге сыртынан салынган жерлерди мыйзамдаштырып бербей жатасыңар деп атпайбы? Булардын 15 жылдан берки компенсациясын кантип төлөйсүңөр, өкмөт? Булардын деле балдарын окутканга, балдарын бала бакчага бергенге, дарылаганга, пропискага турганга, үйүн кредитке коюп, кредит алганга толук акысы бар да. Булардын конституциялык укугу бар да. Мына Бишкек шаарынын мэриясы жазып атасыңар да, жалпы 6589, ошонун ичинде 3589 мыйзамсыз салынган үйлөрдү мыйзамдаштыруу боюнча мыйзам долбоору жөнөттү деп. Азыр айтып кетпедиңиздерби, Ата Мекен фракциясы мыйзам долбоорун жазган, Алмамбет Насырканович да жазды, Турсунбек Чыныбай Акунович да жазды. Бул мыйзамдардын баардыгы Жогорку Кеңештин кароосуна келип түштү. Акыркысын Алмамбет Насырканович жазды, бирок булар жок да. Силер айтып атасыңар, 2009га чейин бир жолу трансформация кылып бердиңер, мыйзамдаштырып бердиңер. Азыр 2012ни кирип атат, экинчи этап менен, туурабы, Кубатбек Айлчиевич? 2012 кирип атат, бирок бул 2005те эле кирбей калып атпайбы. Булар ошого аябай неме атат. 2005-жылы булар мыйзамдуу кылып алса, анан кийин жанагы айтып атпайсыңарбы, юстициянын, экспертизанын чечими. Ай, мен соттун чечими менен экспертизанын чечимине ишенбейм, мен Кудайга ишенем. Алардын айтып атпаймынбы, түшкө чейин эки жердеги 2004, түштөн кийин беш, кечки маал жети деп чечим чыгарып атпайбы. Сот реформасы ушундай жүрүп атса, ким күнөөлүү? Булар эмне үчүн алданып болуш керек? Анан бирок соттордун чечимине такыба калат. Соттордун чечиминде бир дагы жерде жазылган эмес. Керек болсо, жер сокулуктуку. Мына ГКНБнын орун башчысы, председатель, зам председатель ГКНБ мага жазып атат: территория баланстан баланска өткөн эмес деп атат. В настоящее время данная территория принадлежит Сокулукскому райгосадминистрации дейт. Анан өкмөт, мэрия, электростанция, силер соттошпой эле койгула. Кантип соттошосуңар силер? Сокулук 2003-жылы ичин менчикке берип атат, Бишкектин мэриясы сыртын берип атат, да. Баева сыртын берип атат 2005-жылы, Сокулуктун акими ичин 8 гектар жердин берип атат 2008-жылы. Баш аламандык да. Ушул баш аламандыкты жараткан өкмөттүн өкүлдөрү да, могу карапайым калктын бир кымындай да күнөөсү жок да. Булар болгон айтып атат, башка жерлер, мыйзамсыз басып алынган жерлер мыйзамдаштырылып кетти, биздикиндер мыйзамдаштырып бергилечи. Булар бир дагы жолу митингге чыккан жок, булар бир да жолу пикетке чыккан жок, булар бир да жолу жол тоскон жок. Булар мыйзамды гана талап кылып атат, мыйзамдын жолу менен. Булар чакырышты эле өкүлдөрүн. Биз Жанар Акаев экөөбүз барып келдик. Мурун ал жерге Өмүрбек Чиркешев, Текебаевдер барган, бүт депутаттар барган. Керек болсо, ошол кездеги мэр Иса Шешенкулович Өмүркулов, азыркы вице премьер Алтынай Сейитбекова убадаларын беришкен. КТРдин маалыматтарды алсаңар турат да. О, туура, силердин эч кандай мыйзам бузган эмессиңер, жериңерди мыйзамдаштырып беребиз деген. Ошол үмүт менен жашап келатат да булар, үгүт менен жашаган жок да. Эми ушул үмүттүн кылыш үчүн биз мына комитет жоопкерчиликти алып, чечим чыгарып берип атабыз. Биринчи милдеттендирип атабыз, жасагыла да. Анан соттун чечими мындай экен, Кудайдын чечимин карабайыкпы, биринчи акыйкатты эмес, акыретти карабайыкпы? Рахмат.